Меймандар бир как будто тойдо отургандай, ресторанда отургандай, бир тойдук маанайда, майрамдык маанайда бир дүркүрөтүп кол чаап койбойлу меймандар келип. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Амансыздарбы, калай? Алды менен сиздерге учурашып алалы. Ассаламу алейкум, алыс жакындан келген туугандар. Ассаламу алейкум, ат арытып, жол каратып келген туугандар. Ассаламу алейкум, төрдүн көркү болуп отурган биздин куда сөөк жек жааттар. Ассаламу алейкум, ак сакалчан, ак калпак кийген аталар, арбаңыздар ак элечек апалар. Ассаламу алейкум, билеги күчтүү байкелер, байкелерди коштоп келген жеңелер. Жалпы баарыңыздарга ассаламу алейкум дейли дагы, бүгүнкү биздин Элхандын тушоо тоюна жана биздин Айдарбек байкебиз менен Чолпон эжебиздин үй тоюна, там тоюна кош келиңиздер, меймандар. Ай баракелде, баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Мынакей той ээлери бар тапканын бапыратып жайып, дасторконун жайнатып, самоорун кайнатып, кой жылкысын сойдуруп, дасторконуна койдуруп, сиздерге окшогон пейилигенен меймандарды чакырып, ушундай ак өргөгө батырып, сиздерден байлык эмес баталайын деп ушул тойду өткөрүп жаткан чагы. Анда эмесе келиңиздер, меймандар, той ээлерине бир ыраазычылык иретинде бүгүнкү тойдук маанайда бир жакшы дүркүрөтүп кол чаап туруп, бүгүнкү тоюбузду дагы бир жолу официалдуу түрдө ачык деп жарыялайбыз. Кайда жүрсөм, сен жанымда болуп, турган сыйсың таалайыма күн сунуп. Апакебай, жаман балаң чоңойду, мындан ары кайгым тартпай күлкүм ук. 70 жылдыз биригип бир күнчө нурун төгө албайт. 70 жеңең, 70 эжең биригип бүгүнкү биздин Гүлжакан апамча боло албайт деп кол чаап койбойлу, меймандар, келиңиздер. Аргымакты жаман деп бууданды кайдан табасың, ага энени жаман деп тууганды кайдан табасың дейт. Туйлатып бинери балаң болбосо тулпарың деле тайлык жок, туура сөздү айтканда тукумдан өткөн байлык жок дейт. Азыр мен бул жака биздин ата журтту чакыралы. Меймандар, ата журт келип калыптыр. Кандай тосуп алабыз? Кадырлап турса кең мекен, канекей болуш эмне экен деп. Ардактап турса кең мекен, ай жүрөк болуш эмне экен деп атпайбы. Ошо келиңиз, канекейден кем болбосун. Ооба, байкем Манастан кем болбосун, э? Мынакей меймандар, өзү жаш болсо дагы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, баарыңыздар тааныйсыздар. Көптөгөн хит обондордун ээси, көптөгөн хит ырлардын ээси, алдыңыздарда Мирбек Атабековдун ырын мен ырдап берейин, э? Алып отуруңуздар, жакшы Мирбек Атабековдун «Балама» деген жакшы чыгармасы бар. Элхандын өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, такта кыргызча сүйлөгөн кыргыз чыксын, жазуучу чыңгыз чыксын, э, Элхандан келиңиздер. Жаралдың балам жанымдан, жаралдың тамчы канымдан, секетиң болуп кетейин, мой тойгон алаканыңдан, секетиң болуп кетейин, мой тойгон алаканыңдан. Караңыздарчы, атаң көрө кыргыздын пейилинен айланайын, таластыктардын салтынан айланайын. Карагылачы, меймандар отурган жеринен эле байкем чыгып эле пүрс берип атат меймандардын баарына. Азаматсыз байке, чоң рахмат. А, көрдүкпү? Көлдүктөн өлдүк, өрүгүн көрдүк, өрүгүн сатып өндүк дейт го. Көлдүктөр бар болсун. Көлдүктөргө даңкына дүк, апай дүк деп коем. Көлдүктөргө даңк. Көлдүктөргө бир кол чаап коелу. Ай, баракелде. Айтып атты да, таластыктарды приз береби же келбейби дегенде мына биз сага приз. Ооба, бул сага. Ушинтип оташ керек. Ай, баракелде, азаматсыздар. Бирөөсү ыктадым десе, бирөөсү чыттадым деп атат да. Авто болбосун. Азыр оюндун шарты мындай. Азыр мен 1, 2, 3 дейм. Чуркап келип сүзүшөсүздөр, ким кулап калса ошол утулду. Тамаша, тамаша. Андай тамада эмесмин, Кудай сактасын. Азыр мындай кылабыз, келиңиз. Жакыныраак туруп алабыз. Жаныш байыш. Жаныш байыш. Мерген турган. Апай? Мерген турган дейт. Алтынай жаркынай. Алтынай жаркынай. Нурлан Насип. Нурлан Насипов. Эгиз балдардын атын айтпадыкпы, азыр машиналардын запчастарын айтып жарышабыз. Кеттик. Күзгү. Күзгү. Инжектор. Ой. СТОдо иштейсизби же Кудай бергенде иштейсизби? Инжектор дейт. Дөңгөлөк. Дөңгөлөк. Колодка. Кеттик. Шофер. Ой! Байкелер, машина айдаган байкелер, бүгүнтөн баштап запчастка киришиңер менен куттуктайбыз чын жүрөктөн. Мынакей, азыр мага бир конверт алып чыгып берди меймандар. Азыр ичин ачып карайм, акчаны санайм канча экенин. Меймандар, ичинде 5000 сом бар экен, бирок сыртын окубай эле коеюн, ким бергенине. Азыр мен жакшы бир оюн кылам, меймандар. Кайсыл кино, байке? Жок, турецкий билем, кайсы кино? Султан. Сулейман Султан, браво, азаматсыздар, сиздерде бир упай. Өткөндө ушул оюнду ойнотуп атып, бир апаман сурасам, бул кайсы кино десем, Сүмбүл дейт. Сүмбүл эмес, бул «Великолепный век» орусчасы, кыргызчасы «Сулейман Султан». Кошуналар тапты деп, кошуналар бүгүн кыйын чыкты деп, бүгүн кошуналар тойдо жакшы отурду деп, кошуналар 6 упай топтоду деп, той ээлеринин атынан монтип туруп, могу 5000 сомду берип койсом болбойт да, туурабы байке? Меймандар, финалда байкем менен эжем чыкты. Байкем менен эжеме бир кол чаап койбойлубу? Байке, даярсызбы? Даярмын. Эже, даярсызбы? Даярмын. Маэстро, жибер анда. Шандыра, шандыра, шандыра. Карачы, карачы. Акчанын күчү, 5000 сом эмнени гана кылбайт, э? Каршы, эже. Сиз экинчи орунду алып калдыңыз. Үсөн байке, жаныңызда 5000 сом барбы? Бар. Кана? Айтылган каалоо тилектердин баары кабыл болсун, катарыңыздар кемибесин дейли. Өзүңүздөр айткандай жылаң айлап катышкан кошуналардан болуңуздар, э? Мынакей, эми кыргызда айтып коет, дунган досуң келсе, кетмен берип жерге кой, орус досуң келсе, мынтык берип чепке кой, казак досуң келсе, домбура берип кепке кой, а вот кыргыз досуң келсе, бычак берип этке кой дейт. Меймандар, бул жылкы буга чейин эч жерде союлбаган, сиздерден бөлөк меймандарга коюлбаган, ичиндеги витаминдери жоюлбаган, таластын таарусун жеген, чүйдүн шөбүн жеген, суусамырдын суусун ичкен, жумгалдын жайлоолорунда жайылган, Аксайдын арпасын жеген, той ээлери тарабынан дайындалган үчүнчү тамак, кыргыздын улуттук тамагы, эт жана учанын тосуп алыңыздар, меймандар, сиздер үчүн. Бүгүнкү той аябай жакшы өтүп атат. Тамадага рахмат айлемна. Элди жакшынакай алып отуруп атасың. Ушундай өркөн өсөсүң, келечегиң кең болсун. Ушундай тойлордун үстүндө эле жүрө бер. Балаңыз келбесе дагы сиз келиптирсиз. Аяш аталардын атынан, Аяш апалардын атынан жегемдер чытып алып, анан тамаданы мактап алдыңызбы? Могу приз менин атыман кийип коюңуз, э? Ак калпак. Келиңиздер. Эми калганыбыз кошулуп берели, той ээлерин ортого алалы, бир сүрөткө түшөлү. Эртеден бери 5 саат бою сайрап алдыңыздарда мен болдум. Нарын областынын Жумгал районунун Миң-Куш шаарчасынын кулуну, учурда Сокулук районунун тургуну, Бишкектеги тамадалардын сакасы эмес чүкөсү, кадимки куйручук менен борончунун үкөсү, жерди терең казсаң болот кудук, адамдын көркү мурут, айрандан жазылат курут, алдыңыздарда красавчик тамада Курманов Улук деп мага бир кол чаап. Worry.